Assalamu alaikum. Hurmatlı özdoğanlar, hurmatlı toğuk bağışlar. Kandayсыздар, денсаулықтарыңыздар, işlerinizler жақсы. Buyursa aylığa geldik. Toğuklar. Manaki жайгашты. Бұл тоғына қаншаға тұрғанын, қанша сом болғанын, қанша шығым кетті, яның бардығын бұйырса бір күні шашпай есептеп берем. Азыр айтайын деп отқан мәселе не болуп атат? Күз мезгил келди, мынакей жалбырак бардық бактарактардын жалбырактары түшүп жаткан кез жан жай электе мынакей мынтип астына төшөп койдук. Баягы кимге керек болуп кала турган болсо, же болбосо астына эмне төшөйт элем, кык төшөсөмбү, же не кылсам деп жүргөндөр үчүн бир аз маалымат иретинде эле айтып жаткандагым мынакей. Жаңы эле азыр эшин алдагы жалбырактардын баардыгын кээ бирлер жөн эле өрттөп салат эмеспи? Чогултуп туруп, андан көрө монтип кургак кезинде алып келип тоокторго төшөп койсоңуз, менимче, мен эми ушундай туп-туура болот деп ойлойм, бирок менин оюмда жакшы пикир болсо керек, жакшы нерсе. Себеби саман деле азыр чындыгында айылда кымбат болуп атат. Самандын өзү эле 250 сом болуп атат. Саман баарында эле бар эмес, бирок жалбырак Кудайга шүгүр болсо керек. Биринчи эле мондай бака теректин жалбырактары түшүп кетет экен жерге. Мынакей. Анықтан чогултуп эле алып келип эле бул жака таштай берсеңиздер, жетисин жейт. Анан калгандары кургап, булар майдаланып, талкаланып отуруп, кийин майда нерсе болуп калат. Бирок саманга дагы бир жагынан эконом десек болот. Өзүңүздөр байкагандай мынакей тооканаларга эшиктер салына элек. Мынакей бул жагына дагы алып кирдим. Мунун ичи 6 бөлүк. 1, 2, 3, 4, 5, 6 бөлүк бар. Ана, бирок азыр ичинде тооктор аз эле. Бул жакты буюрса лег орундарга энчилеп бердим. Бул жерге бир аз брудер жасайм. Бишкекте бир аз балапандар бар. Жакшы жетиле элек, 1 ай, 1,5 ай болуп калгандар. Ошолорду алып келип жайгаштырсам деген ой болуп атат. Булардын туугандары азайган, бүгүн бир аз көбөйгөнсүп калыптыр. Келгенден бери негизинен кыйрат туу элек болчу. Бирөө өлдү. Калгандардын шайлары кетип турган, бирок эмнегедир байкап турам. Оңолуп келаткандай күнөн күнгө. Себеби 1 саат, 2 саатка кечкисин сейилдеп келгиле деп айланага чыгарып атам. Башында келгенде кичине чочурка басыш эле, азыр уже көнүп, каяктан чыгып, каяктан киришти уже өздөрү үйрөнүп башташты. Ошондой жем салгычтарын алып келиптирмин дагы, суу куйгучтарын алып келбептирмин. Мына эч нерсе алып келе албай айла жок, монтип эптеп бар нерселер менен эшиктерин жасап үйдөн. Бул жерге болсо дагы бир тооктун бир түрү жайгашат. Бул 2 короз адлер. Мынакей бул жерге эшик керек, тигил жерге эшик керек. 4, 6 так эле эшик керек мага чыгылып. Ушундай мынакей. Дагы эмнесин көргөзөйүн. Тигил жерде бирөө туусамбы деп жатат. Тооктор жада калса ошол тууганга уя жасай элек мен. Ичине лампочкалар кире элек. Ошолордун баардыгын бир күнү буюрса жалпылап көргөзөм го. Көргөзөйүн азыр. Мынакей илгичтерин дагы колго эптеп жасалган. Булар болсо каяктан келген айнектер экен, аны дагы айтам. Дээрлик бекер келген айнектер десек болот. Адлердин жүжөлөрү. Жүжө деле эмес, буюрса бир ай, 1,5 айдын ичинде булар деле тууп калат го деген буюрса жакшы ойлор бар. Жерсилерге бул жакты энчилеп бердим. Сол жакты менчиктейсиңер деп бул жерге бир эшик салынат. Анан
Бұл жақтан бір жерден тешем. Үшігенде bu жаққа кірішеді. Сейілдегісі келсе, bu жаққа шығышады. Bu жаққа бір ешік. Қысқасы бардығы ұшындай. Мінекей. Қандай ойдасыздар? Шындай нәрсе болау? Кейде жаңындаған кейін су болып қалады. Содан кейін дару эле чиригенге өтөт. Құрғақ кезінде алып кетіп қойсаңыздар, құрғап, упарап, анан бұл жақта biraz да болса құрғақтықты сақтап берет го деген ойлор. 2 айга чейин, 3 айга чейин деле жарап берсе жакшы болот. Ушундай.